Ассаламу алейкум, туугандар, ассаламу алейкум, жалпы жамаат, урматтуу биздин так маалымат каналыбыздын катталуучулары, алыстан жакындан көрүп жаткан мекендештер. Буюрса, мен бүгүн дагы ушул Ноокат шаарындагы валюта курс бааларын тааныштырамын. Апта күнгө бүгүн жума, баарыңыздардын эки жумаңыздар маарек болсун. 7 март 2025-жыл, сааттын жебеси мынакей 15:09. Буюрса, бүгүн ушул сааттагы курстар, мына, коммерческий банктан баштайын. Сатып алуу боюнча айтсам, доллар 87,30, евро 93,50, рубль болсо 0,965 тыйын болуп турат. Каналга сөзсүз түрдө катталып, мына ушундай бекер болгон класс деген, лайк деген нерсени басып койсоңуздар, сиздерден эч нерсе кетпейт, бизге ошол нерсе колдоо болот. Сөзсүз түрдө каналга да катталып коюңуздар. Доскерода банкта дагы доллар 87 сом 30 тыйын, евро 94,00, рубль болсо бул жакта 0,97 тыйын. Бүгүн 97 болду, негизи кечээ 96,5 болгон. Акча алмаштыруучу жерде рубль 0,965 тыйын, доллар 87,50, казак тенге болсо 0,17 тыйын болуп турган кези. Анан дагы, туугандар, айта кетчү нерсе, эртең буюрса, ушул биздин майрам эмес, орустардын майрамында дагы кадимкидей банктар иштейт экен, Доскерда банк менен Капитал банк. Ошону да айта кетели, эртең дагы эки банк иштейт. Азия банк: рубль 0,972 тыйын экен бул жакта, доллар 87,30, евро 94,00. Туугандар, каналга сөзсүз түрдө катталып койсоңуздар, ушундай курстар сиздерге жетип барып турат. Ноокат жагынан.